Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөн, адамдар жашаган домдун биринчи этажынан сатыла турган помещение жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Мен турган жер ХБК Элит Строй курулуш компаниясы куруп жаткан домдордун алдында турам. Мына бирөөсү туруптур, бирөөсү ремонтко берилиптир, бирөөсү мындай котловандар эми куюлуп, көтөрүлүп атат экен. Ушундай сонун жерде жаңы домдун биринчи этажынан помещение сатылат. Дареги ХБК. Мына бул жак ошо запчасть базар. Запчасть базардын эле боковой тарабында Элит Стройдун мына А блогун көрө аласыздар. Бул А блок, адамдар жашайт кадимкидей. А бул Г блок, ошонун эле жанында. Г блоктун мына биринчи этажында ортодо сатылуучу помещениябызды көрө аласыздар. Ушул помещение сатылат. Мына ортодо, биринчи этаж, сквозной. Квартирага, дагы бир машиналарга деле обмен бар деп атат. И баасы дагы жакшы, мындай квартиранын эле баасына коюлуп атат. А так помещенияларды билесиздер, квартиралардан 3 эсе кымбат болот, аны билгендер билет. А бул жерде помещение квартиранын баасына чыгып жаткан кези. Андыктан аракетти кылыңыздар, ойлонсоңуздар, ойлонуп жүрө бересиздер. Ээсинин номери экранда жазылуу. Элит Стройдун, мына ХБКдагы Элит Стройдун Г блогунун биринчи этажында помещениябыз турат, кирип барыңыздар. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган помещенияга дагы келип калдым. Мына бул жактарга дагы домдор түшүп атат. Мына котловандар казылып, уже секин мындай болуп көтөрүлүп аткан кези. Ушул жерден помещение алып калыңыздар. 150 квадрат метрди чапчыйт. Байкаңыздар, мына тумба менен мына тумбанын ортосу. Бул жактан деле эшик болот, нар жактан деле жашоочулар кирип турат да. Мына ушул помещенияны сатабыз, 150 квадрат метр. Анан бул жактан деле эшик болсо керек менимче. Эшик болсо, мына бул жактагы жашоочулар дагы секин секин келип турат, көрдүңүздөрбү? Эми баасын айтайлы. Бул 150 квадрат метр помещение 1100 доллардан бааланды. 1100дү 150гө көбөйтсөңүздөр, сатылуучу ушул помещениянын баасы чыгат. Обмен жолдору дагы бар, машинага и квартирага. Ээсинин номерин жазам, өзү менен сүйлөшүп ишти кыласыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун 150 квадрат метр болгон помещенияны алып коюңуздар. Сквозной, мына двор тараптан деле эшик и бул жактан деле эшик коюлат, түшүндүңүздөр а?